Assalomu alaykum, yurtimiz va xorijda bo'layotgan muhim voqealar tafsiloti bilan efirda xabarlar studiyada Hurmatay Nurmatova. Avval bugungi dasturimizning qisqacha mazmuni bilan tanishib oling. 16-iyunga ko'ra 100 kishida koronavirus aniqlanib, bir fuqaro vafot etdi. Qirg'iziston Respublikasi prezidenti Sooronbay Jeenbekov imzolagan Фармонге муафиқ Қирғизистон Республикаси премьер-министри Абылғазиев Мухаммедқали Дюшекеевичнинг истеъфоси қабул қилинди. Жоғорқи кенешда кўпчилик коалициясы Боронов раҳбарлигидаги ҳукумат аъзоларини мақуллади. Тузоқда турмуш ўртоғи томонидан хорланган аёл даъво аризасини қайтариб олиб, уни кечирган. Qirg'izistonda 16-iyunga ko'ra yana 100 kishida koronavirus aniqlandi. Bu haqda hukumat uyidagi matbuot anjumanida Sog'liqni saqlash ministrining o'rinbosari Nurbulut Usonbayev bildirdi. Ularning orasidan Bishkek shahrida 57 holat, Chuy oblastida 11, O'sh shahrida 11, O'sh oblastida 6, Issiqko'l oblastida 2 holat, Jalolobod oblastida 1, Norin oblastida 9, Talas oblastida 3 holat qayd etildi. Respublika bo'yicha koronavirus yuqtirganlarning umumiy soni 2072 ga yetdi. Shuningdek, virus aniqlangan 1 bemor vafot etgan 85 yoshli ayol shifoxonaga pnevmoniya bilan juda og'ir ahvolda yetkazilgan. Laboratoriya tahlillaridan so'ng unda koronavirus kasalligi aniqlanib, Qirg'iz-Turk kasalxonasiga o'tkazilgan. Bemorga tegishli tibbiy yordam ko'rsatilishiga qaramay vafot etdi, dedi Sog'liqni saqlash ministrining o'rinbosari Nurbulut Usonbayev. Mazkur kasallik sabab umumiy 28 kishi hayotdan ko'z yumdi. O'sh shahrida koronavirus yuqtirganlarning umumiy soni 280 kishiga yetdi. Bu haqda O'sh shahar birinchi vitse-meri Sayibjon Turduyev bildirdi. Uning so'zlariga ko'ra, 280 fuqarodan 188-i sog'ayib shifoxonadan chiqarilgan. Kasallik sabab 6 kishi vafot etgan. Observatsiyada 441, izolyatsiyada 86 kishi qolmoqda. Muassasa ishxonalarining faoliyatiga ruxsat berilgandan beri hududlardan shaharga kelganlar soni ko'paygan. Kecha koronavirus yuqtirgan 18 holat ro'yxatga olinsa, aloqada bo'lganlar soni 205 kishiga yetdi. Bugun 11 yangi holat qayd etilib, aloqada bo'lgan kishilar 150-160 kishini tashkil qilmoqda. Hududlardan shaharga kelgan fuqarolar shaxsiy xavfsizlik uchun mas'uliyatni his qilishi kerak. Bugungi kunda observatsiyadan sirtqaridagi bizning O'sh shahrimizda ushbu virusni ildetdi yuqtirib olganlar bugungi kunda aniqlanib jatadi. Bul o'sha mekeme ishxonalardan chiqib atadi. Бул боюнча атайын топ иштеп атат бүгүнкү күндө. Кечээ күнү эле 18 жаран катталса бул оору менен. Анын бул атайын топ иштеп атат күчөтүлгөн тартипте. Ошол 18 кишинин контагы бүгүнкү күндө 204-205 кишини түзүп атат. А бүгүн 11 киши болуп атат. 11 киши катталып атат. 11дин контагы 150-160 кишини чапчып атат да. Бул эми мынандайынча айтканда бүгүнкү күндөгү шаарыбыздагы бул оору кооптуу. Qirg'iziston Respublikasi prezidenti Sooronbay Jeenbekov imzolagan farmonga muvofiq Qirg'iziston Respublikasi premyer-ministri Abılğaziyev Muhammedqali Dushekeyevning iste'fosi qabul qilindi va Qirg'iziston Respublikasining hukumati iste'foga ketdi deb hisoblandi. Farmonga ko'ra Qirg'iziston Respublikasi premyer-ministri, birinchi vitse-premyer-ministr, vitse-premyer-ministrlari, hukumat a'zolarining xizmat lavozimini egallagan odamlari Qirg'iziston Respublikasi hukumatining yangi tarkibi tuzilgunga qadar faoliyatini davom ettiradi. Жогорқи кеңешнинг кўпчилик коалициясы Боронов раҳбарлигидаги ҳукумат таркибини маъқуллади. Энди ҳукуматнинг янги тузилган таркиби парламент муҳокамасига киритилиб, барча депутатлар танқидидан ўтади. Парламентда коалиция аъзолари қўллаб, қарши овоз берганлар бўлмади. Энди ҳукуматнинг янги таркиби парламент муҳокамасига киритилади. Suzoqda turmush o'rtog'i tomonidan qo'llari bog'lanib, bo'yniga g'ildirak osilgan holda kaltaklangan ayol opasining uyidan bir kun kech kelgani uchun xo'rlangan. Bu ma'lumotni tegishli xizmatlar maxsus tashkil qilingan matbuot anjumanida bildirishdi. Shuningdek, tergov davomida ayolni kaltaklagan kishi mast holda ekanligi aniqlangan. Mazkur voqea yil boshidan beri Jalolobod oblastida ayol kishilarga nisbatan qilingan 4-chi zo'ravonlik. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Matbuot anjumaniga mahalliy hukumat bosh bo'lgan mutasaddi xodimlar, Kaniyat reabilitatsiya markazining yetakchisi ishtirok etishdi. Unda zo'ravonlikda xo'rlangan ayol va uning yolg'iz o'g'li otasini kechirishgan ayon bo'ldi. Shunga qaramay hukumat miqyosida mazkur ishlar ko'rib chiqilib, tergov qilinayotgani aytildi.
жабырлануучу сотко дагы, тергөөчүгө дагы тосма арызын берип, күйөөсүн кечиргендиги жөнүндө билдирген. Ал боюнча сот өзүнүн туура мыйзамдуу чечимин кабыл алып, 15 күндүк мөөнөткө убактылуу кармоочуга кайра шектүүнү башкаруу чарасын тандап алган. Белгилеп коюшум керек, бул иш анын тосма арызынын жазабы, башка нерселер болобу каралбастан мыйзам чегинде эмне кандай көрсөтүлгөн болсо толук кандуу объективдүү териштирилип, тергөө амалдары толугу менен жүргүзүлүп, соттун кароосуна жиберилет. Тергөө убактыда жабырлануучу Уштагы опасынын үйүнөн бир күн кеч келген үчүн сабалангени маалым болду. Өз аялын хорлаган эркек маст холда бу кадамга барганын тактилади. Айны вакытта жабырлануучу якынларынын үйүдө. Шунга карамай фукаролор зарур жардамдарын көрсөтүшмөктө. Психологтун жардамы, жардамын беришибиз керек. Бул арийет жана каниет кристик борборлорунун кызматкерлери менен чогуу биргеликте мына ушул жумушту аткарышыбыз керек. Эми бул үй бүлөлүк зомбулук болгону өтө өкүнүчтүү нерсе, бирок ошого карабастан бул боюнча биздин райондук мамлекеттик администрация тарабынан өкмөттүн токтомун аткаруу максатында атайын иш план иштеп чыкканбыз. Мына ушул иш план боюнча алдын алуу боюнча да бир топ иштерди жүргүзүшүбүз керек. Эң ачынарлыгы зорамолликке учураган аялынын жисмонан имкөнияти чекленген. Унун умур жолдошу ва жалгыз оглу болгон у хам воокуя күнү иште болгонун айтады. Воокуяны видеого алган аял эсе унун кошунусу маст халаттаги эркек видеого алышына мажбур кылганын өз көрсөтмөсүндө жазган. Жанагы видеого тарткан келин бир коштон эле келин экен. Анча мынча интернетте мындай туура эмес маалыматтарда жүрөт. Тигини да коркутуп тарт деп атам деп жайбай ичип алган экен. Ошентип тарттырган мезгил экен. Акниет реабилитация марказынын жетекчиси бул холат эл башыдан бери хорланган аялдардын 4-сү экенин таакитлады. Бул кабы холатлар башка такрорланмаслыгы үчүн айыпдарлар албатта жоопкерликке тартылышы керектигин кошумча кылды. То есть буга чейин бизге тынымсыз үй бүлөлүк зордук зомбулук маселеси менен келет. Үй бүлөлүк зордук зомбулуктан жапа чеккендер келет. Но мыкаачылык менен урган, мынакей бизде дагы бир случай бар, Сузакта кайненеси менен жолдошу биригип келинди урган случай эмес бар. Бүгүнкү күнгө чейин реабилитация өтүп атат. Андан сырткары мына Ала Бука районунда бар, даже күйөө аялын өлтүрөмүн деп бизге алып келгенде мындайча айтканда эмес бар да, юридикалык консультация алып атат. Андан сырткары бизде да жалабаттан бар да. Бул 4-сү случай деп атам да. Акниет реабилитация марказынын Жалал Абад облус худудунда ар айда 100дан артык аялдар зоравонликке учураганын айтып мурожаат кылышады. Мутахассислар эсе ар жылы бу кабы окуялар миңлеп ройхатка алынышыны маалым кылышты. Ноокат районунда мол оорлаган фукаро колго алынды. Бу хакта Ош облус ички иштер башкармасыдан билдиришти. Маалыматка көрө, жарыы жылдын 1-майында Ноокат району Толос кышлак өкмөтүнүн 58 жаштагы жашоочусу 2 баш кара малды номалум кишилер оорлап кеткени боюнча ариза жазган. Натыйжада тескор тергөө иштери алып барылып, Ынтымак кышлагынын 37 жаштагы тургуну колго алынган. Алынган маалыматтар боюнча у 1 баш жылкы ва 1 баш малды кадам жайдагы карындашыга саткени маалым болду. Жинаят кодексинин 200-моддасы менен Ноокат район ички иштер башкармасынын вактынча саклаш жайына киритилди. Hozirda тергөө амаллары бармакта. Такетлеп өтсөк, эл башыдан бери облус худудунда 365 оорлук фактор ойготко алынган. Ынтымак аймагынын 37 жаштагы жаран шектүү катары табылып, бүгүнкү күндө кармалып, иши сотко жөнөтүлдү бул боюнча. Мындан башка дагы ошо оорлуктарда катышы бар жоктугу да текшерилип жатат. Бүгүн Ош шаардагы ресторан жетекчилери махалле hukumat вакилдеринен нарозы экенликлерин билдиришти. Вазият сабап ресторанлар фаалиятына чеклөө коюлуп, толук иштешке рухсат берилмеген. Уларнын сөзлөрүнө көрө, чойхана ва ашканаларга нисбетен тойхоналарда койдага көпүрөөк амал кылынады. Аввалыга 50 кишигече рухсат берилсе, Ош шаарында вирус менен ооруганлар саны артыйоткени сабап 30 кишигегина рухсат берилген. Агар ресторанлар фаалиятына рухсат берилсе, койдага амал кылган холда ishlashlarini bildirishmoqda. Shuningdek, karantin vaqtida ishlamagan oilalarning soliqlaridan ozod qilinsin degan fikrlar ham aytildi. Respublika shtabi vaziyat keskinlashayotganini esga solib, fuqarolarni hushyorlikka chaqirmoqda. Sizlardan suranish, restoranlarni ochib berishingizlarni suranamiz. Sebebi bizning restoranda günündükü yaşagan neme
жумушчуларыбыз бар. Алар келип бизден требует этип атат. Качан ачылат ресторан? Качан биз иштейбиз? Деп суранып атышат. Анан бизден налогтор бар. Неме кредиттер бар, немелер ошолорду же болбосо аларды жок кылып берсин, неме болгон айларгача сураныч. Ош шаар тууруканасы бүгүндөн иш башлайды. Бу хакта Ош шаар кесалканасы билдирди. Бу вакткача тууруканада вируска чалыныш холаты кайт этилип, бу жердеги беморлор ва ходимлор толук обсервацияга алынган эди. Беморлор согоюп үйлөргө чыгарылган, калаверса уй карантиниге чыкканлар хам бар. Тууркана ходимлордон кайта алынган тахлил натыйжалары таза чыккан. Шу асоста ишлашка рухсат берилди. Энди шаар тууруканасы айтылган меёрлор ва кайдаларга амал кылган холда иш алып барады. Бардык төрөт үйүндөгү бардык кызматкерлердин үй карантини бүттү. Жумушка чыгып калышат. Бүгүндөн баштап төрөт үйүн ачып даярдап, дезинфекциядан өткөзүп бүттүк бардыгын. Бардык мынагу эпидемияга каршы, азыркы коронавируска каршы алдын алуу чараларды ойлоп иштеп чыктык азыр. Бишкектен атайын ушул боюнча дагы кызматкерлер келген, жардам берип атышат. Чогу азыр төрөт үйүн бүгүндөн баштап ачып иштетүүгө даяр болдук. Өлкөдөгү оор вазият сабап кесалик менен күрөшүп келеаткан шифокорлорго жамоочилик тарабынан алкышлар айтылмакта. Июль айынын биринчи haftasi шифокорлордун кесип байрамы сыфатында ар жылы нишанланады. Бу жыл алар байрамды нишанлашны эмес, кесаликни жеңишни ният кылышкан. Мазкур сана мунасабаты менен шифокорлордун пандемия вактында дуч келеаткан кыйынчылыклары хакында мухбирибиз баян кылады. Ермек Нурумбетов Ош шаар клиник касалханасында юқумли касалликлар бойынша бош мутахассис ва жарроҳ сифатида фаолият олиб боради. Унинг сўзларига кўра, дунёни ларзага солган касаллик авж ола бошлаган кундан бошлаб касалханада ётиб қолиб ишлаяпти. Деярли 3 ойдан бери уйга бормади. Шифокорлар учун кун билан туннинг аҳамияти қолмади. Хориждан келаётган қирғизистонлик ватандошларимизни текшириб, уларни обсервацияга жойлаштириш унинг зиммасида. Четтен келгендер эки түрү бар да. Машакатлык кесип эгеллеген шифокорлордун баш максаты халк соолугудур. Ар кандай халатта хам аҳолига биринчи жардам көрсөтүш биздин вазифабыз дейишади. Ар күнү тыным билмей иштеген шифокорлор арасында түшүндүрүш иштерин хам алып барышады. Биздин ишмерлер обсервацияда иштеп атат. Алар иштеп 14 күн иштешет, чыкпай. Анан 14 күндөн иштеп бүткөндөн кийин өздөрү обсервацияга кирип жатышат да. Аларды жайгаштырабыз. Иш чаралар көп. Анан жанагы мен менен кошо жүргөн кызматкерлер бар. Ал түн күндө биз жанагы средствонаряд защита деп коет. Аны жеткирип, тамак аш жетпей калса тамак аш жеткирип, анан жанагындай чиппилар болот. Туура эмес түшүнгөн биздин жарандар бар, тополоң кылып, мени кое бер, мен өлөм дегендер болот. Мен тамагың жакпай атат, андай тамакты эч ким жебейт. Андайларга барып түшүндүрүп бермей. Mutaxassislarning so'zlariga ko'ra, og'ir holatda ishini tashlab ketish bu xalqiga xiyonat qilish bilan tengdir. Nima qilasan, ish bola chaqani sog'insang-da yurasan, anan tashlab qanday desa, alanday so'zni ko'p aytdim, ba tashlab qo'yin deysin, tashlay olmaysin deyt, telefonni o'chirayin deysin, o'chira olmaysin deyt. Erkaklik namozligim bor, shunga chirab ishlab yurasiz. Al qachqanda emne, qachqanda em o'zing eling uchun ishlayotgandan keyin al qachqanda ал туура эмес болуп калат го дейм. Ермек Нурумбетов ҳамкасблари орасида ҳурмат эътибор қозонган ходимлардан бири. Етакчиларнинг сўзларига кўра, касаллик бошлангандан бери чарчадим демасдан қаерда ватандошлар келадиган бўлса, барчасига яхши муносабатда бўлиб, халқ соғлиғини ўйлаганлар рўйхати бошлади. Ермек Балтабулович бул жигит аябай ушу илде башталгандан баштап башында турган жигиттердин бири. Аябай эмгеси чоң жумуштарды аткарып келатат. Күнү болобу, түнү болобу, азырга чейин ушул түнү биздин чектешкен чек арадан өткөн жарандар болсо, машина мөмөтөбү, жөө өтөбү, мына ушулардын баардыгын обсервацияга алып, бул балада үйүнө деле барбай иштеп келатат ушул убакыттан бери. Хамкасыптары хам унинг соддадилик ва софтдилик сыфатларга алохида хурмат менен карашады. Энелер келишкен обсервацияда жаткан ошолорго деле түн ичинде өзүнүн акчасынан магазиндерге барып тамак аш жеген ичкенге, балдарга суу, ошо жегилик нерселерди алып келип, ошентип өзүнүн балдарындай карап
мамиле жасатты. Бул жаш жаштарыбыз арасында эң интеллектуалдуу, жоопкерчиликтүү адамдардын бири. Өтө жооптуу милдеттеме берилген. Ошол милдеттемени кылдаттык менен, жоопкерчиликтүүлүгү менен аткарып келе жатат. Шифокор ойлада 5 фарзандның ең кичиге, 3 боланың отасы. Ота-онасы хам мана шундай холатты халк үчін ішлей отганыдан мамнун. Бір 2,5 айдан дашып етті оқшайды, пандемия башталғаннан бері. Өзін ұшол жақта жашайды, ұшол балинсасында өзін ішімен әлек. Ұлым олған ұзығына өте сүйінім, сыймықтанамын. Өз елдің жұрттың башына түшкен мезгілде балан әрекет қылып жүгіріп жүрсе, Атененің бақытысы, Атененің сыймығы. Қошымчы орнады Ош шахар клиникка салхонасында миңден артық ходымлар бар. Хар елі июл айының бірінші хафтасыда шифокорлар байрамы нишанланады. Бірақ олар байрам күлерге хам қарамай іште болышады. Шифокорлар диярли хар күні өлім білан хайот ортасыда күраш олып барышады. Қадамжай районыда малина пішіп етіліп, базарларға сатуға шығарылмақта. Умуми 10дан артық терім болып, қазірде 1 килограмы 60 сомға бағаланған. Хар бір терімді 100 килограмгача хосил алынады. Худудда 220 гектар майдонға малина екіліп, хар елі 2000 тоннаға яқын хосил алынады. Pulgan qishloq yashovchisi Surmaxon opa hovlisidagi 20 sotix maydonga ekilgan malinalarni 4-chi hosilini termoqda. Malina suvni ko'p talab qilgan o'simlik bo'lgani uchun dehqon opa sug'orish ishlariga alohida e'tibor qaratadi. Suvni ko'p ichib, salqinlikni qolaydi. Masalan, chunki mana kun isib ketgan bo'lsa, mana nimalari mayda bo'lib qoladi. Salqin bo'lsa, mana malinalar ham cho'ng-cho'ng bo'ladi. Мана биз мана неме малинаны жакшы карап, жакшы өстүрүп, сууну вагыда берип, неме кылган үчүн биз бир жылда 300 000 киреше табабыз. Мына Кудайга шүгүр, балдарыма үйлөрдү салып атам шунун аркасынан. Малинадан эрте бахордан кеч күзгөчө хосил алыш мүмкүн. Бу арада резавор мевадан 10 мартадан көп хосил алынады. Мейваны теріш ішлерге бітті ойлы етішмеген үчін башқаларын хам жалп қылышады. Улар қылген ішлерге ярашы маош алышады. Мына жазғы күзгі болып екі терім тереміз. Жазғысында бір 10 жол терсек, бүгін күн уже 4-сін теріп атамыз. 4-сін теріп атамыз, бүгін уже 10 адамды салып іштетіп атамыз, күніне 500-ден береміз. Айтып кетсек, бұның өті іші ор, чынын дәлет. Эми азырынча 60-50 болуп атат. Анан былтыр деле ушундай. Бизге мына дыйкандарга сынына кыйын болуп атат. Ошо сенапас. Малина кам экспорт кылынады, сабабы мазкур резавор мева жуда хам нозик болуп, озгина көпүрөк турса айнып калышы мүмкүн. Шу сабап дехканлар көпүнчө ички базарларда сатышады. Хазырда 1 килограмм малина 60 сомдан башлап сатылмакта. Сарылары жазгысы, мына жашылдары күзгүсү болуп эсептелет. Бул күзүндө пышат, ал мына сарылар аз пышып атат. Bu 2 sezon almadı bu malinadan. 2 sezonda çakşiledi aramat beretti. Bunanı kırkıp kışta otun kılardı da. Otun kolun oldu, tandırga otun. Malina asosan Qadamjoy rayonida yetishtiriladi. Sababi o'simlik namgarchilikni xush ko'rgan uchun qishloq yashovchilarining asosiy daromad manbayiga aylangan. Hilol Ashurova, Arzqan Berkbayeva, Jirg'al Abdujalol o'g'li, Intimaq, Botken oblasti. O'quvchilar orasida o'zgacha shahodatnoma olish uchun bellashuv Jalolobod shahrida bo'lib o'tdi. Jarayon onlayn turda o'tib, maktabda 11 yil olgan bilimlarni test orqali tekshirishdi. Maktablarda masofadan o'qish jarayoni tugashi bilan Fan va ta'lim ministerligi bu yil yuzaga kelgan epidemiologik vaziyat sabab joy-joylarda barcha sanitar qoidalarga amal qilgan holda o'zgacha shahodatnoma uchun imtihonlarni boshlagan. Jalolobod shahrini Qurmanbek Batir litsey bitiruvchilari Nurtilek Nazirov bugun boshqa o'quvchilar kabi 11 yil olgan bilimlarini sinovdan o'tkazgani kelishdi. Yaxshi tayyorgarlik ko'rganini aytgan qahramonimiz faqat onlayn testdan biroz xavotir olayotganini qo'shimcha qildi. Эми албетте, бу жерде биз 11 жыл алган билимибизди текшеребиз. Ошондой эле онлайн сабактар дагы бир аз кыйынчылык туурду десек болот, себеби бул аралыктан окууда бир аз кыйынчылык туудурат экен албетте. Эми албетте алабыз деп ишенебиз, буйруса даярлык жакшы эле, ишенебиз. Maktablarda masofadan bilim olish tizimi yakunlanishi bilan Fan va ta'lim ministri bu yilgi karantin holati sabab joy-joylarda barcha sanitar qoidalarni hisobga olgan holda oltin tamg'a tanlovini boshladi.
күні кече Жалал-Абад областының бітіручілері үшін шахардағы 13-ші сонлы мактапты болып өтті. Жалал-Абад білім беру бөлімі мейрамымен біргелікте бүгінгі алтын тамғаны ұйыштырдық. Бұлар ең негізгісінен сол мектепті залалсыздандыру бойынша, аларға медициналық шарттар түзу, оқушыларға кіргенде қайсы есіктен кіріп, қайсы есіктен шығу ошол жақтардың барлығын тең қату көзөмөлгө алып, бүгінгі күні ошол негізінде өзіңіздер маалым болғандай алтын тамға сынағын өткөрүп отабыз. Буга негизинен шаардык ички иштер бөлүмүнөн 12 кызматкер, медицина кызматкерлеринен 2 врач жана 4 медсестра тартылган жана ошондой эле 13-чү мектептин мугалимдер жамааты. Ошого көңүл бурууга, себеби эгерде муну азыр айтпасаңар, тест ачып алгандан кийин өзгөртүүгө мүмкүнчүлүк жок. Мазкур сыноодо окуучулар үчүн барча шароитлер жаратылган. Министрлик тараптан маска алынды, бүт балдарга перчатка алынды, дезинфекция, антисептик алынды, влажные салфетки, антибактериальные алынды, салфетка менен бүт балдарга антисептик менен чачып туруп планшеткалар тазалап берип атабыз. Бала болсо колун тазалап кирип атат, бүт санитардык норма сакталды. Эң биринчи койда санитар талапларын бажарыш. Шунинг үчүн мазкур мактапта маариф ходимларыдан ташкары шифокорлор ва милиция ходимлори ҳам жалб қилинган. Окуучулардын коопсуздугун камсыздоо, ошондой эле өлкөбүздө орун алып жаткан коронавирус илдетин жайылуусуна бөгөт коюу максатында жалпы шаардык ички иштер бөлүмүнөн милициянын кайгылдоо кызматынан жана жол кыймылын көзөмөлдөө кызматынан жалпы 23 кызматкер тартылды. Бүгүнкү күндө өспүрүмдөрдүн коопсуздугу ортодогу 1,5 метр аралыктары сакталып, толугу менен камсыздалып жатат. Юкары савияда ташкил этилген имтиханны эркин назарат кылган ата-аналар хам мамнун болушту. Улар бүнгече алынган баллардан нарази болганын айтса, энди бу кабы халатлар такрорланмаслигидан умид кылышмакта. Көбүнчө неразбериха болуп баягы көп талаптары туура аткарылбай калышы мүмкүн эле. Окуучулар мындай ынанбай, өзү ишенбей калган учурлар болгон да. А быйыл мына ушул бүгүн эле жыйынтыктары чыгып, өздөрү ынанып окуучулар кетишет үйлөрүнөнчү. Жеңгендер жеңет, жеңилгендер өзү ынанат да. Ошонусу жакшы экен. Аяга ыңгайлуусу ошол. Неберем үчүн күйүп пышып ушул жерге келдим. Алтын тамга аламын тайне дегенден ушул жерге келип отурам. Ушул небереме жана ушул неберем теңдүү кыздарга, балдарга ийгилик каалаймын. Алтын тамгага жетишип, Кыргызстандын келечегин түптөгөн жаштардан болсун деп мен ушуларга ийгилик каалайм айнанайын. Фан ва таалим министрлиги берген маалыматыга көрө 2019-2020 окуу жылдарында кызлар аттестат алыш үчүн 1420 нафар бүтүрүүчү номзот болгон. Кече Жалал-Абад областында болуп өткөн тандоого 244 нафар окуучулар катнашышкан. Натыйжада улардын 22 нафары кызыл аттестат алышка муваффак болгон. Хилал Ашурова, Фероза Ашымбаева, Айбек Үсөнөглү, Ынтымак. Бүгүн мухбурларыбыз томонунан сиздер үчүн жеткизмокчу болгон хабар ва лавхаларыбыз мына ушулардан иборат. Шу ва башка хабарларды биздин иктимаий тармактагы сахифаларыбыздан хамда ынтымак.kg сайтыбыздан хам таанышыңыз мүмкүн. Түнүңүз осуда өтсүн, хайыр, аман болуңуз.